Мына бүгүн айылда мен мына кол бала кылып жакшына бир аш даамдап атам кардан. Аябай сонун. Мына ушул өзүм айылга бир аш берейин деген жакшы ниеттерим бар эле. Мына бүгүн убакыт саат келип, мына бүгүн даамдап, мына жакшына кылып пишип атам. Азыр кичине сууну тартсын, дымдайбыз ошо. Анан менден көпчүлүгү сурайт да: мына ушул өткөндө дагы бир кардан аш демдедиңиз эле, рецепти кандай деп. Рецептини кийинки видеодо жакшы бир видео обзор кылып чыгарам. Мына ушу эми бул кардан ашты жебепсиз, бул дүйнөгө кебепсиз да. Кудай буюрса, азыр жарым сааттын ичинде пишип калат. Мына азыр демдейбиз, мына сууну бир аз тартсын. Жакшы, сиздер дагы мына кыштын күнүдө, чилденин күнүндө жакшы бир демдеп ичсеңиздер, аябай жакшы экен. Мына ден соолукка дагы пайда, чыгым жок. Мындай ошо сиздер дагы, ошо сиздерге дагы сунуштайм. Рецептин анан мен кийинки видеодон чыгарам. Болду.